Так, токтоңуз, маскаңыздар жокпу? Жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпыңыздар ассаламу алейкум. Бул мен, Эмин Токтошов, Глобус гипермаркети жана ТМЖ телеканалы. 180 секунд долбоорубузду карантин бүтүшү менен, буюрса, баштадык, достор. Көбүбүз сагынып калды, мен дагы сагынып калдым. Андыктан баардыгыңыздар карантинди жакшы өткөзүп алдыңыздар деп ойлойм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү 180 секунд долбоорубуз өзгөчө болот деп ойлойм. Андыктан баардыгыңыздар жакшы отуруңуздар, диванга, төшөккө отуруңуздар, себеби экрандан алыстабаңыздар. Бүгүнкү оюнубузда эң күчтүү коногубузду чакырдык, азыр мен тааныштырам, андыктан мени менен болуңуздар. Дагы бир жолу текшерип коеюнчу, что то подозрительный сиңер да. Коронавирус жок экен, кире бериңиз. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, 180 секунд долбоорубузда бүгүнкү катышуучу биздин агайыбыз, агабыз деген десек деле болот, достор. Биздин эң жакшы көргөн агайыбыз Аман Ибраев, мыкты тамада, ырчы агабыз Аман Ибраев. Маскаңызды бир унутуп коюңуз, ака. Ана, Аман акабыз. Аман акабызга атаңдашы, аябай күчтүү жигитибиз азыр келатат. Бул күчтүү жигитибиз, бул жигитибиз аябай таланттуу, мен дагы таан берем, чын ачыгы, өтө таланттуу, бүт жерден бар. Эмил Токтошов. Сен өзүң Өзүм балам да. Айтып койсуң мына. Бүгүн Аман акабызга атаңдаш мен болом, мага атаңдаш Аман акабыз болот. Бирок, достор, бүгүнкү долбоорубуз бир аз башкача болот, өтө сонун деңгээлде болот деп ойлоп атам, достор. Муну Аман ака дагы билбейт. Оюндун аягында, передачанын аягында айтабыз, андыктан алыстабаңыздар. Азыр ким биринчи баштайт, ким экинчи баштаса, азыр аныктайбыз, тыйын ыргытабыз. Аман ака, кайсы, 10 сомбу же биягын аласыз, кайсысын аласыз? Биягын деп койсоңуз, мына жагын аласыз. Кетти, достор, ким биринчи баштайт? Бир, эки, үч, оп, опа! Так, Аман ака баштай турган болду, достор. Кол чабуулар, Аман Ибраев, анан мен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин агайыбыз Аман Ибраев агабыз биринчи баштай турган болду. Дагы бир жолу эскертейин, бүгүнкү оюнубуз өзгөчө болот, достор. Оюндун аягында сиздерге айтам, андыктан алыстабаңыздар. Аман ака, сизге ийгилик. Аман ака өткөндө жеңебиз келип ойноп кеткен, жеңебиз келип, себепке байланыштуу утулуп калган кичинекей кызыбыздан. Эми, Аман ака, сиз утушуңуз керек, бир үй бүлөдө бирөө утуш керек. Постоянно утуп берген жакшы. Жакшы, уже Утам сени. Кудай кааласа. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз баштадык. Аман ака, 3 мүнөттүн ичинде, 180 секундта, 15 секунд калганда сизге эскертем, 15 секунд калганда жүгүрүп үчүнчү кассага келип калышыңыз керек экен. Мына, үчүнчү кассага келип калышыңыз керек. Бир товарды аласыз, экинчи товарды ала экен жок. Мисалы, бир суу алдыңызбы, сок алдыңызбы, пепси алга экен жок, уже ал суусундукка кирет, түшүнүктүү. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, бир, эки, үч! Баардыгыбыз карантинде отура берип тажасак керек, бизди көрүңүздөр. Поехали! Бир, эки, үч, поехали! Кетти! 243. Кетти, Аман ака. Жок, кетти, кете бер. О, тапшырасыз. Так, салам алейкумдар. Эмне бул? 50. 450. Май бар. Эң сонун май. 450, 70. Санап атасың, аны карагыла. Аман ака, кандайсыз, ден соолуктар? Суммасы жазылып атыр. Бул карантинде кандай болду, жаңылыктар болду, ака? Жакшы эле отурасыздарбы? Кандай эле? Жок, чай ичкен. Аман ака, неме, бүгүн бошсузбу? Жок. Жок, бош эмессиз. Тоюңуз барбы? Улантыш керек бирок. Акырын жумушка экен, сынып калбасын. Той бас, той бас. Той бас. Ха, той бас. Кетти. Кетти. Каштан, каштан. Эй, творог, творог, творог. Быштак. Сметана. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Аман ака, Аман ака аябай крупный, крупный нерселерди алып атат. Сөз жок, сөз жок. Аман ака, келиң, убактыңыз бар, убактыңыз бар. Суусундук, суусундук, сок, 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 сок. Азар жок, кетти. Бир немеде жеңебиз Аман акага машинка ала албай калган да. Ошо машинканы албайсызбы? А? Ана. Так, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин камерачы, оператор агабызга рахмат. Ар оюнда экөөбүз сөзсүз жыгылабыз да. Азыр жыгылабыз иште. О, Не бу? Лагын уткан турбаймынбы? А, бул неге экенин билем мен. Неге экенин билем. Муну биз Аман ака экөөбүз эле билебиз. Каяка, неге? Ушу антисептик. Антисептик. Антисептикке убактыбыз жок калып атат го дейм. Кетти. А, о, жетет экен убактыбыз. Стоп! Ала бериң, ала бериң, ала бериң, ала бериң. Стоп. Стоп кылдым. Стоп, алып аткан жериңизден токтотуп коюң да, болду. Стоп. Всё. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Аман агабыз 2 минут 50 секундта барып келди. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, Мен муну укпай койдум. Мен в общем сөздөрүмө жооп бербей койду. Чын ачыгы кыйла алаксыздык болбой койду. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Кийинки катышуучу жигитти чакырабыз. Красавчик, Йома красавчикти чакырабыз. Эми ошонун оюнун көрөбүз. Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүндөн баштап 180 секунд телеберүүсүнүн алып баруучусу мен, Аман Ибраев, болдум. Эми тотошту биз буюрса аз сынап көрөбүз. Буга чейин канча инсанды сынап көрдү, демек, мени да сынады. Эми өзүң көрөлү. Анда эмесе, даярсыңбы, Эмил? Жандырып алың, 1 980 калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Аман ака ойноду, кабарып турат. Азыр бир аздан эсептейбиз. Эми мен баштайм. Утулуп калсам, мен капа болбойм, утулуп калса, сиз капа болбойсуз, а? Эмнеге капа болбойм? Эми утуш керек главный. Даярсыңбы? Бир, эки, үч, кеттик! Арыкты, арык, карасаң, чуркаган да. Эй, байкамай. О, сразу кымбаттан алсаң алмай. Мен көрдүм жана, кымбатын алгам эмне. Эмеде, эми негизи өзү бул долбоорду ким негиздеген биринчи, сенби? Ачылган, качан ачылган? Куба мураттар болуп, баардыгы сүйлөштү. Биргеликте, э? Ар дайым ушул демөөрчүлүк кылган Глобус турбайбы? Ооба. Туурабы? Глобуска терең ыраазычылык билдиребиз, жана ТНТ телеканалына дагы ыраазычылык билдиребиз. Орозо до кыйналбай элесиңби? Орозондо кыйналбай элесиңби дейм. Жакшы, кудайга шүгүр, жакшы эле. Йома бургердин канча филиалы бар, э? Эл билип койгон жакшыбы? Эми филиалдын Ошто үч филиал бар. Төртөө ошондо вообще, а? А, бешөө да? Ошондо сен бир күндө канча сом акча табасың деле? Көрткөндө молодец элге. Бул жигит сонун кайрымдуулук кылды. 100 пакет ун мындай алып. Сеники бүт эле өзүң ошо майда майда го баары. Сен мен туруп де. Муну карасам, мен алгандар алдап келип алып калып эле. Мына ничи, а? Сенде дагы убакыт көп эле. Шашпа. Кел. Сеники эми 500 сом болду. О, мынаны карап кой, банан. Э, банандын эмесин кылбайсың, э? Анын немеси керек эсептейсиң. Жумуртка. Бул точно меники, кара, бул мен туруп алат, э. Тойго салып сыр алган жоксуз ама. Ошо сыр албай атып башым жетпей калды да. Жок, сиз алган менен мен алган экөөбүзгө тең керектүү нерсе. Туура. Ооба. Ооба. Сиз сүт алгансыз, мен кефир алам. Ну ладно. Эми тамаша атпайм, ала бер. Канча турасыз? 30 секундуң бар. Ооба. Тура эле болуш айткан. Сен айтпайт элең го. Так, яма. Самын ал. Действительно, урматтуу телеберүүчүлөр, мандраж болуп калат экенсиң, э. Өзүң көрүп атасың, бул сынапчы. Бай, балаңа. Эй, балам эмес дейсиң, а? Все, 10 секунд калды. 10 секунд калды. Стоп! Мына. 58, даже 1 секунд ашчасы менен берди бизге. Телеберүүчүлөр, буга чейин 180 секундка катышкан улуу эжелер, агалар, достор, инилер, мени кечирип коюңуздар. Действительно кыйын оюн экен. Эмне кылыш билбей калдым. Эсептейбиз азыр, урматтуу телеберүүчүлөр, кимдики 3000 сомго жакын, ошол утат. Мен утулуп калдым, бирок заранее эле айтайын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ТМЖ телеканалы жана Глобус гипермаркети бүгүн оюнда Аман Ибраев жана Эмин Токтошев. Достор, мен Аман Ибраевдин алган товарларын эсептейбиз. Заранее куттуктап коеюн Аман аканы. Аман ака, Неге? Мүмкүн утуп аласыз деп атпайбы. Утулган сес калсайт, а? Ооба. Кетти. Аман ака, керектүү нерсе бул. Я, бул баарына эле керек да. Баарына эле керек, бирок муну бир эле мен билем. Ата мындай VIP неме да? Так, 179 сом. Опять ушундай эле. 628 сом. Жвачки. 656, 700. 73. Нормально, нормально кетип атат. Сегиз. 854. Ровно 3000 болуп атат. 3000 ровно болот. Эсептечи. 981 нормально. Миңге жете элек, Аман ака. 1065. А мында ала койдуз, э? Э. 1129. 1500 чем-то. 1600 чем-то болуп кетти. 1500 чем-то болуп кетти. Жакшы. Ой, эмне кандай? А, бул арзан да. 1378 сом. Нормально. 410 болду. А, 400. 1403. Экөөбүз тең жетпей калат окшойт. 1485. Жа, менде неме бар да, мына эмне эле? Мына бритва бар да, бритва. Yes. 1656. Бритваны эсептеп, кичине көңүлүңүздү айлантырып коюптур. Yes. 2085. Нормально, нормально. Ровно болуп буюрса, ровно болуп катыла. Буюрса. 2360. Ох, эс ашып кетти, эс ашып кетти. Ашпайт, ашпайт. Ашып, ушуну бекер алдым да менчи. 2451. Ушуну мен бекер алып турмун да. Алла, же, жак, жак. Ай, атам, ашып кетти. Ашып кетти, айттым, ашып кетти дедим го. Айттым, 3100. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Аман аканыкы 3100 ровно болду. Карточкасы бар экен Аман аканын. Карточка колдоном деп колдоно турган болду карточканы. Карточканы бар. Ровно 100 алып коелачам да. 3000. Неге? Ушу 20 сом эле скидка болот экен. Телефон мененчи? Экөө тең бир. Бири? Капа болбойсуз, Аман ака. 3080 сом болду. Мен айтайынбы, эмне, мен муну акырында муну ала койдум да. Ошол дагы мына коронавирус надоел да. Ушуну эстей койдум да. Ушуну эстей сук болчу негизи. Жок, Аман ака айттыңыз. Капа болуш жок. Жок, конечно. 3080 сом, бирок сиз аябай сонун. 100 сом өтүп кетти, аябай сонун ойнодуз. Эми кийинки красавчик жигиттин немесин көрөлү. Эмил Токтошовдун көрөлү, достор, канча сом болду. Мына, урматтуу сүйүктүү биздин телекөрүүчүлөр, Аман агабыздыкы 3080 сом болду скидка менен. Эми мен сени тааныштырайын да. 3080 зато нормально, 3000ге жакын алып келдим менчи. Эми көрөбүз. Кетти. Эмилдин канчалык так экендигин. Кефир кетти. Бирден бериңиз. Aa, бирден берейин, э. Бирден эсептейбиз. Кефир. 4 сом болду. 59 сом. Буну сен кимге алганын билем, досуңа алдың го да. Молодец. 96. Пока нормально. О, 24. Мынаны бериңизчи. 720. Нормально. По-моему, сен 2000 даже эсеп. Ю. 1167. Кичине жүрөгүн түшүрүп коеюн. 1347. Чай. 2000 кызым. Ай, тана, ма, сен унутуп кеттиң, по-моему. Жок. 1696. Э, сеники вообще жылбайт го, э? 1753. Оп, оп. 10. 1000, тьфу. Оп, 1860. Оп, оп. Татар еще. 1923. Оп. Бабайды канча сом экен, э? Мынаны бериңизчи, 500 сом деп салыңызчы. 2110 сом. 2132. Мынаны көрдүңөрбү? Мен мынанын вообще кымбатын алгам да негизичи. 2144. Сабын, сабын, сабын. Сабын бер мейли. Самын, самын. 2280. Э, мындай мындай жакын, жакын утпайбы, жакыны. 3000ге. 2451. Кол чабуулар. Йома, красавчик. Аман ака. Өзү мындай да, мынаны жакын утуш керек. Же сенге 2900 же 2800. Сиздики 3000 ровно болгондо сиз утуп кетет элесиз. Же 2999 сом болгондо дагы утуп кетет элесиз. Браво. Иштетпей эле коеюн. Эже, бердим ошону. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, оюнубуздун мына передача долбоорубуздун башында мен айткам, өтө сонун бүгүнкү оюн өзгөчө болот дегенбиз. Өзгөчө болуп атат, достор. Оюндун аягында айтам деген эми айтайын. Аман аканын бүгүн утулуп калды, себепке байланыштуу утулуп калды. Мен утуп алдым, достор. 80 сомго десең? 80 сомго утулуп калдым. Бирок, урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр деле көрдүңүздөр, өзүңүздөр деле баардыгыбыз аябай кыйынчылыкты жашап өткөздүк. Мына карантинде аябай көп кыйналгандар болду. Аман ака экөөбүз карантинде, ачыгын айталы, карантинде үйдө отурган жокпуз. Аман ака иши кылса деги эле балдарыбыз дагы, общий досторубуз, карындаш эжелерибиз дагы үйдө отурбай жардамга муктаж үй бүлөлөргө жардам берип аттык карантин. Бүгүн, урматтуу телекөрүүчүлөр, ушу алган товарларыбызды, мына Аман аканын алган товары 3080 сом, меники 2600 чем-то. 2450 сом. Ушул алган товарыбызды Ош шаарында «Элим барсыңбы» кайрымдуулук фондунун башчысы Хусейн байкебизди чакырдык. Ошол байкебизден тизмелерди алдык. Эки муктаж үй бүлөнү, бала чакасы көп муктаж үй бүлөгө ушул алган товарыбызды Глобус гипермаркети жана ТМЖ телеканалы ошол үй бүлөгө алып барып бере турган болду, достор. Андыктан биз менен болуңуздар. Азыр биз ушул товарларды салып, ошол муктаж үй бүлөгө жеткизип беребиз. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, Аман аканыкы үч пакет жана бир мешок ун болду, 10 килограмм. Меники да ошондой болду. Кетип атабыз, достор. Көбүрөөк алып, көбүрөөк мындай алайын дедим да, кайрымдуу болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Ош шаарында Ноокатский подъем деген жер бар. Ошол жерде, общежитияда бир эжекебиз алты баласы менен квартирада жашайт экен, муктаж үй бүлө, достор. Мына төрт, үч пакет жана 10 килограмм унду алып кирип кетип атабыз. Азыр эженин колуна тапшырып беребиз. Дагы бир жолу айтайын, Глобус гипермаркети, ТМЖ телеканалдын атынан жана ошо катышкан Аман жана менин атыман, апамдын атынан деп. Төртүнчү этажда жашайт экен. Кел, кел. Жакшысызбы? Саламатсызбы, келгиле. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз айткан нерсебизди эженин үйүнө алып келдик. Мына, эженин үйүндөбүз азыр. Эжекем алты бала чакасы бар экен. Эжеке, саламатсызбы? Могул пакет, үч пакет жана 10 килограмм ун, эжеке, Глобус гипермаркетин билесиз, Глобус гипермаркеттин атынан жана ТМЖ телеканалынын атынан 180 секунд деген долбоорубуз бар. Ошол 180 секунд долбоорунда тамада Аман Ибраев жана мен экөөбүз катышып, ойноп, ушул нерсени утуп, ушуну сизге алып келип берип атабыз, эжеке. Ушул үйдө эле алтооңуздар жашайсыздар да? Алты балам бар, Кудайга шүгүр. Азыр алтоо тең ушул жерде, ушул бир комнатада жашайбыз, квартирадамын. Притом квартирадасыз. Канча сом квартираңыз, эже? Мен төлөйм, кээ ушуну төлөй албай калам. Пособие менен жашайм, пособие жетип жетпей калып атат. Кыйналганда кыйналабыз. Ошо элим бар экен, журтум бар экен. «Элим барсың» фондунда тизимиңиз бар экен, ошого сиздин тизимиңизди алып, биз бияка айтканбыз, бала чакасы көп, муктаж үй бүлө дедик, ошого сизге алып келдик, эжеке. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, эжекебиз алты бала чакасы менен жашайт экен ушундай кичинекей үйдө, притом 2000 сом экен, квартирада экен. Мүмкүн, ушул видеону көрүп, эжекебизге дагы жардам берем деген агалар, эжелерибиз чыгып калар. Келсеңиздер болот, жардам берсеңиздер болот, достор. Жардам бири бирибизге берели. Ошол, достор, алып келдик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге чоң рахмат. Эжеке, эч качан кыжаалат болбоң. Ар дайым ушинтип ойноп күлүп, элге кызмат кылып жүрө бериңиздер, э. Эжеке, кыжаалат болбоңуз, буюрса, баары жакшы болот. Могуну жакшы отуруп, бөлүшүп, балдарыңызга берип, тамак бышырып, ооба, балдарыңызды чакырыңыз, эжеке. Ошо, тынч болуң, эже, аман болуңуз. Келгиле эми. Жок, орозобуз, эже, орозобуз, орозобуз, эже, рахмат чоң. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биринчи үй бүлөгө алып келдик, эми экинчи үй бүлөгө алып келатабыз. Ошский райондогу 12 этажкадагы үй бүлөгө алып келатабыз, бешинчи этажда жашайт экен. Кеттик. Ассалому алейкум, ооба, кандайсыз, жакшысызбы? Менин атым Эмил Кубаныч, ТМЖ деген телеканалдын директору. Хусейн байкени тааныйсыз. Биз, ооба, могу үч пакет жана 10 килограмм ун алып келдик. Глобус гипермаркетин билесиз, ошо Глобус гипермаркетинен жана ТМЖ телеканалынын атынан сизге ушул пакеттерди алып келип атабыз. Биздин 180 секунд деген долбоор бар, ошол долбоордон ойноп, ушуну алып келип атабыз сизге. Сизден мурун дагы бирөөгө алып келип бердик, анан азыр сизге дагы алып келип берип атабыз. Ошону кичине болсо дагы алып, кичине неме кылып коесуз. Аз болсо да бир көйгөйрү алып коесуз. Кичине болсо дагы. Эми аз болсо да көп болуңуздар, а. Тынч болуңуздар. Кое бериңиз.